Урматтуу Дастанбек Артисбекович, мына баарыбыз күбө болуп атабыз. Мына 24-октябрда Баткен районунун Ак Сай айыл өкмөтүнүн Таш Тумшук айылынын тургуну, 1985-жылы туулган Каримов Асылбек деген биздин жараныбызды Тажик Республикасынын атайын кызматтары чек араны мыйзамсыз бузду деп кандайдыр бир шылтоолор менен азыр камакта болуп турат да. Ошо туугандары кайрылып атат, негедир себептен азыркыга чейин баягы чыгарбай атат да. Эми өзүңүздөр билесиздер, ал жерде, Баткен облусунда, эч кандай чек ара жок. Дастанбек Артисбекович, бул кылымдап жашап келгенбиз. Азыр билбейм, кошуналардын мындай жолго барып атканы бизге да түшүнүксүз да. Анан бир топ дагы маалыматтар бар. Ошон үчүн протоколдук тапшырма берсеңиз, Тышкы иштер министрлигине жана атайын кызматтардын ошо бир алгылыктуу жумуш алып барып, ошол жараныбызды үйүнө кайтаруу боюнча жана ошол жерде жашоочуларга баягы түшүндүрүү иштерин кылса. Себеби акыркы күндөрү мындай жумуштар көп болуп атат да. Мыйзамсыз чек араны бузуу боюнча биздин жарандарды ошол атайын кызматтар кыйнап атат да. Ошону жергиликтүү бийликке дагы ошо түшүндүрүү иштерин жүргүзсө деген ниетте. Анан ушул Каримов Асылбек боюнча бир кечке чейин маалымат алсак, жакшы болот эле. Рахмат.